Эрлан мырза, жеңиш кут болсун! Нарын жергесинен ийгиликтүү кайтып атасыздар. Чоң рахмат. Турнир тууралуу айтсаңыз, команданы жакшы даярдык менен алып келиптирсиз. Жалпы турнир боюнча айтсам, биринчиден, Нарын областынын көк бөрү федерациясына, улуттук оюндар боюнча дирекцияга жана Нарын областынын мамлекеттик администрациясына ыраазычылык билдиргим келет. Мына биз 11-октябрда келгенден бери аябай жалаң сыйдын үстүндө жүрөбүз. Сарайларыбыз, баардык условиясы бар, жатаканаларыбыздын баарын жогорку деңгээлде камсыздап беришти. Андан тышкары биздин Талас областынын күйөрмандарына ыраазычылык айтып кетмекчимин. Кудай буюрса, кубоктун алдында бир ай мүмкүнчүлүк бериңиздер, убакыт бериңиздер деп сурадык эле, чемпиондукту кайтарып келебиз деп. Кудай буюрса, жакшылап аракет кылдык. Президенттик кубогундагы кетирген каталарыбыздын үстүнөн иштедик, иш алып бардык жана болушунча жаш курам түзгөнгө аракет кылдык. 20 күндөй даярдык өткөздүк. Балдар болсо 15 күн сбордо болду. Эми ушу мээнеттин артынан ийгилик менен кайтып жатабыз. Мээнеттин акыбети кайтып отурат. Кудай буюрса. Негизинен баягы курамды дагы жашарталы деп максат койсоңуздар керек, э? Курамда жаштар көбүрөөк. Ооба, жаштарды бул кийинки сезонго жогорку лиганын командаларыбызга баягы текшерип көрүү максатында коштук. Бул чемпионатка, Кыргызстан чемпионатында мыкты оюн көрсөткөндөр, кудай буюрса, нооруз турниринде Кыргызстандын жогорку лигасында Талас областынын командаларынын катарын толуктайт дешем. Жаштар бул оюнда үмүтүңүздү актай алдыбы? Ооба, толук акташты үмүтүбүздү, өздөрүн жакшы деңгээлде көрсөтүштү. Дагы федерация жалпы машвара кылып чечим чыгарабыз. Биз алдыдагы жанагы Талас облусунун өзүбүздүн ички оюндарыбыз бар. Андан тышкары Кыргызстан жаштар арасында чемпионат Талас областында өтөт бизде 28-октябрдан 2-ноябрга чейин. Баарыңыздарды ошол мелдешке чакырып кетмекчимин. Кудай буюрса, жогорку деңгээлде уюштурганга аракет кылабыз, баарыңыздарды күтөбүз. Жаштарды даярдап жатасыздар учурда. Ооба, жаштарды да даярдап атабыз. Алар 5-октябрдан баштап Талас областында, Талас шаарында окуу машык жыйыны өтүп атышат. Кудай буюрса, алардан да үмүтүбүз чоң, жакшы оюн тартуулайт деп ишенебиз. Ийгилик каалайбыз. Рахмат, рахмат баарыңыздарга. Германдар, жылгыла артка. Нурдин! Болотбеков Нурдин. 12-минут аяктап, 13-мүнөткө убакыт кетти. Эрлан Жармашкан. Алды Эрлан. Баракелде, Эрлан Жармашкан улагын жулуп атат. А, Сейитбекте кайдан жайдан пайда болгон Сейитбек менен Эрлан. 92-93. Эрландын такымында сакталып калды. Эми! Салынма. 14 эсеп. Айдаркан, баягы ынтымактагыдай болуп эрте эле кире берем, макулбу? Буюрса. Эң акыркы 20 секундунда кирип жүрбү. Жок, аке, киргизсе эле кире беребиз го. Жок, айкең эмне десе ошол да, э.